Ушул видеого тартып чыгарып аткандагыңыз, ушул ишиңиз канчалык түрдө эффективдүү экенин, видеого тартканга чейинки, мисалы, мурдагы жумуштагылар, анан кийинки сиз азыр чыгарып, абдан активдүү социалдык тармакта биз көрүп билип жүрөбүз. Ошонун канчалык деңгээлде эффектиси бар экендигин, Бишкек шаарына жана ишке, негизи эле элге канчалык пайдалуу экендигин айтып бересизби деп айтайын дегем. Ага, спасибо огромное. Кыргызча жооп берип койсоңуз, абдан кубанычта болом. Ну, согласно закону, имеем право и на русском, и на кыргызском. Спасибо, я продолжу. Сиз, урматтуу кесиптештер, жаш бала жантан бери курчтук кылып атат. Азыр эми бул суроолордун баардыгы баарыбызга эле түшүнүктүү болуп атат. Отчет дагы жакшы эмес экендиги, бала даяр эмес экендиги, анан өтө эле азыр көп убактыбызды дагы талап кылып атат. Отчетту кайра жакшылап даярданып келсин, этиканы үйрөнүп келсин деп эле жапсак, кандай дейсиздер?